Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Бүгүнкү күндө эң чоң маселе болуп жаткан электр энергетикасындагы каатчылык маселеси боюнча президентке ачык кат аркылуу кайрылдым. Кыскача түшүндүрө кетсем, мына бүгүн өкмөт ар кандай ыкмаларды колдонуп, жанагы электр энергиясын үнөмдөйлү деп элди чектеп атат. Бул чечүүнүн жолу эмес, бул тескерисинче элди кыжырына тийип, мына президент өзү айтып атат: «Өрк ал десе, баш алып атасыңар», — деп элдин кыжырына тийип атасыңар деп. Бирок эң биринчи кезекте энергетикалык каатчылыктан чыгалы десек, коррупцияны жеңишибиз керек. Коррупцияны жеңбесең, мына миллиарддап акча салсаң дагы, аягында жыйынтык нөл болот. Бул тармакта, энергетикада министрлерге чейин коррупцияга чыланып батып калган. Ошол министрлер, мына Осмонбек Артыкбаев дейт. Бул тууралуу, Садыр Жапаров, сиз өзүңүздүн китебиңизде да бир нече жолу жазгансыз да, кандай гана коррупциялык иштерди кылганы тууралуу саясатта 10 жыл. Азыркы министр, мына бул министрлер кудайдан жол ачкан немелер болобу, билбейм, Аскарбек Шандиев деген да болгон министр, азыр Америкада качып жүрөт. Эмне иш боюнча, өзүңөр, элдер, эл журт жакшы билесиңер. Мына ошол жана балдардын сынагына сынбайсың деген бир берүүгө келип, бир айтканы бар, менин ошол көрүп эсимде да. Ошол «Мен контрабанда жол менен арак сатып байыгам» дейт. Эми балдардын берүүсүнө келип ошону айтып атат. Эми кандай ошондон үлгү алыш керек? Эми ошолорду, ошондой сөз чыккан адамдардан эле түңүлбөйт да. Анан эми андан беркиси, мына бүгүнкү күнгө чейин, мына бүгүнкү күндө министр дагы ушундай коррупцияга шектелип турат. Бүгүнкү күндө бир дагы чиновник ушул коррупция боюнча энергетика тармагында кармалган жок буга чейин. Жанагы ТЭЦ боюнча, мына Садыр Жапаров, сиз өзүңүз жакшы билет экенсиз, өзүңүз маегиңизде айттыңыз: Тажикстан кандай кылган, Кыргызстан кандай кылды, тилекке каршы кандай сазга баттык. Бирок эмнегедир коррупция боюнча иш алып барбай атасыз, энергетика тармагын тазалабай атасыз. Мына сизди укпайт десек, жаңылышып калабыз го дейм. Мына өзүңүз айтып атасыз, ашырып ийип атасыңар деп, бөрк ал десе, баш алып келип атат мына күч түзүмдөр. А бирок энергетика тармагы коррупциянын айынан ушул күнгө такалды. Мына ТЭЦти акыбалы бул, мына Бишкектин акыбалы бул. Бүгүнкү күндө эң ден соолук үчүн кооптуу шаарга кирди, абасы кирди, кирдин айынан ден соолук үчүн дүйнөдөгү эң кооптуу шаарлардын бири экен Бишкек. А бирок келтирилген чыгым 5 миллиард дейт, болгону 50 миллион сом төгүптүр да, чыгып кетип атат. Болбосо алып атат, мына мен уурдадым дейт, мойнуна алып атат. Сот дагы мына уурдады деп таап атат, өкүмү чыккан. Ошол өкүмдө тактаана жазылып атат: келтирген чыгымды калыбына келтирсин. Мен бул ишти бир жыл мурун аябай катуу коңгуроо кактым эле, Улуттук коопсуздук кызматына да барып түшүндүрмө бергем. Эмнегедир бүгүнкү күнгө чейин ушу коррупция боюнча эч кандай иш алып барылбайт. Мына ушул боюнча сизге ар бирин кат жазып калтырдым кат менен. Бирок менден жакшы билип турасыз эмне болгонун. Бир гана сизден өтүнүч, сураныч: коррупцияны тазалаңыз ушу энергетика тармагында, ошондо анан жылыш болот. Аны да жакшы билип турасыз. Ушул, урматтуу эл журт, мен көтөргөн маселем туура эле деп ойлойм. Эгер туура болсо, колдоп коюңуздар. Эми бул маселе боюнча мен президентке катуу сөз айтканым үчүн камап да коюшу мүмкүн. Бүгүнкү күндө эми «баш кесмек тил кесмек» деген сөздүн баасы 1 тыйын болуп калды, тыйынга да арзыбай калды, тил кесилип атат. Бирок бүгүнкү күндө чындык ушул, эмне дейбиз.